ушул Баткен шаарынын тургуну катары азыркы ушул биздин Баткен району Баткен шаарында ушул чек арада болгон чырга байланыштуу айрым бир жогорку кеңештин депутаттары демилге көтөрүп аткан ушул Баткен атын өзгөртөлү деген демилгени көтөрүп атышат. Ушундай бир жөнсүз демилгелерди көтөрө берген депутаттарга кайрылып кетким келип атат. Биз ата бабаларыбыз ушул Баткен деп калтырып кеткен атты ушундай бир кырдаалда элдин башына бир кыйынчылык түшүп аткан учурда демилге көтөрүп атын өзгөртүүнү сунуштаган депутаттарга кайрылат элем да, ушунун бизге азырынча кереги жок нерсе. Бул биз Баткен деп Баткенде төрөлгөнбүз, биз ушул Баткен боюнча калыш керек деген ойду карманып келебиз. Балдан пайдаланган баягы популисттик жолдорду карманма тутунбаса деп айтат элем да.